Ош шаардык экотех инспекциясынын адистери эскертүү максатында уюштурган рейдин шириндик сатуучу базардан башташты. Базарда сатууга мүмкүн эмес да. Ошо эмне документиңиз бар булар боюнча? Сертификат, башка сатууга уруксат. Документ биринчи канча? Аталган базарда пиротехникалык заттарды сатууга уруксат жок болгондуктан башка соодагерлердин деле тиешелүү документтери жок болуп чыкты. Экотех инспекциянын өкүлдөрү жарылыш товарларды жыйноого жана базарда экинчи сатпоого эскертүү кагаздарын беришти. Ал эми айрым соодагерлер соода жайын ачык калтырып, күтүүсүз келген адистерден качып кутулушту. Бирөөнү эле коюп коюптур да, башка касса бар экен. Кана ким ээси? Келе? Чакырыңла. Болбосо алып кетип калабыз. Хорошо. Адистердин айтымында пиротехникалык заттарды сатууга атайын жай каралышы керек. Ал эл көп жайгашкан аймактардан, базардан 100 метрден 500 метрге чейин алыстыкта атайын адистердин кеңеши менен болуусу шарт. Аны менен катар жарылуучу заттарды сатууга уруксат деген сертификаты, лицензиясы талап кылынат. Бирок шаарда бул эрежелердин бири да сакталган эмес. Кандай жерде уюштуруп сатуу керек деген ички иштер башкармалыгы менен, өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлери менен ошондой жерди макулдашып туруп, ошол жерде уюштуруу сунуштары берилген. Ушундай жерлер барбы азыр Ош шаарында? Азыр Ош шаарында жок, мындай шаар Ош шаарында жок. Азырынча бул боюнча уюштурган мен билбейм кайсы жерде сатса. Ошон үчүн базарларда мүмкүн эмес буну сатууга. Жарылуучу заттарды сатууга айрым соодагерлер уруксат кагазыбыз бар дегени менен аны көрсөтүүдөн баш тартышты. Ким тарабынан уруксат бергенин сураганыбызда бир топ мамлекеттик ишканалардын атында атап өтүштү. Бизде уруксаттар бар. Уруксат кагаздар келишим негизинде биз иштешебиз, жылда эле ошондой. Бирок коопсуздуктарды сактап, немесинде жазылгандарын карап сатабыз да. Ошо балдарга айтып нетип, Ким тарабынан 18 жашка чейинкилерге сатпайбыз андай немелер. Биз немеден пожарный боюнча кайрылабыз, МЧС немелерден алабыз. Анан мына ошто немеде куралдуу күчтөр немесинен алабыз да. Уруксат разрешениени ошо. Анткени менен сатуучулардын мындай пикирине экотех инспекциянын өкүлдөрү макул болгон жок. Булар азыр айтып атат, бизде уруксат кагаздарыбыз бар деп. Эч кандай уруксат кагаздар болбойт базардын ичинде сатканга. Уруксат кагаздары болушу мүмкүн, ошону сатканга, мыйзамдуу сатканга. Маселен, каерде? Мисалы булар азыр бизде разрешениябыз бар дегени менен ушул жерлер сат, базардын ичинде сат деген разрешениясы жок калат. Ош шаарындагы Борбордук базарда жарылуучу заттарды сатып жаткандар болгон жок. Базар жетекчилигинин айтымында бул жайларда жарылуучу заттарды сатууга уруксат берилген эмес. Ошо тех инспекциянын немеси менен биргелешип иштешип атабыз. Качта канча 4 жылдан бери булар менен иштешип атабыз. Биздин өзүбүздүн базарда ондой немени сатканга алдын ала тыюу салынып атат, иштеп атат биздин адамдар ошо. Жер мэриянын жери, алардын эч кандай менчик дагы болбойт, бул жер сатылбайт дагы, арендага берилбейт. Жаап алып койгонго биздин акыбыз бар. Рейдтин жүрүшүндө жалпысынан келечек жана шириндик сатуучу базарда 20га жакын сатуучуга эскертүү берилди. Эгер талап аткарылбаса, административдик айып салынары да айтылды. Эми жаңы жыл кечеси өткөнгө чейин атайын адистер көзөмөлгө алышат. Чынарбек Алипбеков, Самат Сайдамат уулу, Ош Бирим жаңылыктары.